Аты да Тайын палубандын бирөөнүн атына барат ака. Түпкү теги ошолорбу? Ооба. Чоң атасы болот Тайын аканын бирөөнүн аты. Анда дакан экен да. Дакан болуп калат экен да анда. Дакан барат болот. Дакан барат да. Жанакы бунун акеси Семетей чаап жүрчү. Ооба, Семетей чап алып, Тайын аканын бирөөнүн атынын баласы болот. Баласынын баласы. А, жакшы. Бирөөнүн аты чоң атасы да. Жакшы экен. Жакшы чуркайт экен. Ушул быштыга келип тартам деп убакыт болбой атты эле. Бүгүн улак үстүндө тартып атам. Бул ошо жана ушул жерде семетейлер чаап жүргөн аттын баласы деп атасыңбы? Указ. Укасы, а? Жакшы экен. Кел. Кыргыз жылкы. Таза кыргыз жылкысы. Бою ушу 1.60ка жакын чыгат экен. Жашычы? Жашы пишти. Жакшы. Бүгүн ашырып эле чаптың, салбай сала элексиңер байы? Жок ака, салдым элек. Аксакал эмне кылат? Силерге аксакал элек. Жакшы экен. Бу салдым элек, бирок ашын чабып элек. Каптоолу. Ооба, бунун жана акеси жакшы болчу да. Кимге жакса, келип көрөсүздөр. Азыр мен улак ачкан видеосун да кошуп коемун. Маалыматын дагы алып берейин толуктап. Иним, буту кол, ден соолугу? Жакшы ден. Тарбиясы? Тарбиясы өтө жакшы, жоош. Жакшы Акчасы экен. 400 миң кеми бар. Кем болобу? Кем болот ака, сүйлөшөбүз. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Номурду айт, иним. +996 07 07 0707 55 10 53. WhatsApp номер. WhatsApp номер. Прямойчу? Ал 0700 09 05 98. Ушул номерлорго чала бересиздер. Адилет, ар жака бастырчы, чатканын тартап. Ары бери буруп, кайрып, кагып көрсөтүп коесуң. Кайры бер. Жакшы экен. Мына ушул атты кимге жакса, чалып байланыша бересиздер.